Çet ölkölördө кыргыздардын 200'den aşuğun diasporası var. Dünyanın bulun burçunda жашап, иштеп жана bilim alıp жүргөн журтташтардын атынан 25 ноябрда баштала турган биринчи элдик курултайга 27 делегат катышат. Маанилүү жыйындын алдында эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинде чет жактагы мекендештердин укугун коргоп, алардын таламын талашкан кыргыз диаспораларынын мүчөлөрү менен жолугушуу өттү. Бул жерде азыр ушул жалаң эле көйгөйлөрдү анан кандай иш-чараларды алдыга жылдырабыз биргеликте. Ошол ошолорду талкуулап жатабыз. Анан эртең дагы курултайдан кийин дагы ошол ар бир министрликтер менен ошол делегаттардын жолугушуулары болот. Алар ошо маселелерди көтөрөт, кайсы кандай көйгөйлөр бар, ошол көйгөйлөрдү. Анан мына бизде Россия Федерациясында дагы биз өкүлчүлүк ачылды. Ошол өкүлчүлүктө иштеп жатат. Өкүлчүлүк аркылуу дагы ушул диаспоралар өздөрүнүн иштерин алып барат. Чет жактагы журташтар туш болгон эң негизги көйгөйлөрдүн бири бул алардын документтерин мыйзамдаштыруу маселеси. Дал ушул кыйынчылыкты биринчи элдик курултай аркылуу бийликке угузууну көздөгөн Рүстөм Шабданбеков Италиянын Сардиния аралындагы мекендештердин атынан келген. Италия боюнча бир 5000 дейт, бирок таксан жок, андай эсептелген таксандары белгисиз азырынча. Анан көбүнчө бизде деген аял кишилер 80-ден ашык мүмкүн пайыз аял кишилер эмгектенет, анткени ал жакта жумуш көбүнчө жана үй кароочу сиделка болуп иштешет. Эмгек үйдө карган картаңдарды карап ассистент болуп эмгектенишет. Анан базарларда соода кылышат, ресторандарда иштешет биздин жаштарыбыз. Жаштар да азыр акыркы жылдары абдан көп барып атат. Ал жактан жаштар үй куруп, үй бүлө куруп, балалуу болуп. Анан ошондон улам бизде документ тууралуу, документ легализация тууралуу абдан көп биздин мекендештерибиз оорчулук көрүп жатышат. Расмий маалыматка таянсак, Россияда 680 000 ашуун мигрант бар, бирок бейрасмий маалымат боюнча бул сандар миллионго чамалайт. Биринчи элдик курултайда Орусиядагы журтташтар кабылган орчундуу көйгөйлөр дагы ортого салынат. Жумуш берип атканда кайсы үйдө жашаса ошол жерден прописка болсун дегенди талап коюп атат. Ушуну кичине өзгөртсө, себеби биз азырынча даяр эмес биздин мекендештер. Себеби баары эле бир жумушка орношот, анан бул жер жашаган жер ал жер туура келбей, ошол жерден көп көйгөй болуп атат. Эгерде мүмкүнчүлүк болсо ушул жагынан жардам берсе, анан ОМС жагынан балдарды биздин кыргыз жарандары ал жакка барганда, мисалы үчүн ата энелери бул жактан төлөп атат да кыргыз мамлекетине. Ошону Кыргызстан мүмкүнчүлүк болсо Россияга кандайдыр сүйлөшүүлөр мененби ошол жагынан жардам берсе деп бул баардык маселе көтөрүлүп жүрөт. Кудай буюрса менен башкалар да айтса керек. Белгилей кетсек, биринчи элдик курултайга жалпысынан 1074 делегат катышат. Шайланган делегаттар бийликке элдин мүдөөсүн жеткирип, үнүн угузуу максатын көздөшөт. Нурпери Баказова, Жантай Макенов, Пирамида.